Деп баарыбыз чогулуп. Кубанычыбыз, бүгүн чыктык эле эмеге. Сизди күтөбүз. Дагы. Сизди ар дайым сүйөбүз. Мәссаған, кандай сонун сөздөр кетип атат. Сиздер үчүн ар дайым ушу деме кыргыз элин көтөрөсүз. Биз сизге ишенебиз. Баткендин жигити. Баткенден болосузбу, байке? Баткенден болобуз. Машалла. Барасыз Баткенде. Жакшы. Мени ham Баткенден. Мен ham Баткенден, көлдөн болом. Келем. Мен ham көлдөн болом. Кой, мээримсиздер, урматтуу кошуналар, мынакей ар бириңиздер, мынакей биздин Ак Ордодогу көчөдөгү чуркап жүргөн балдарсыңар, ушу айылыбыздын эли үчүн көтөргөн балдарсыңар. Баарыңыздарга мен дагы ыраазымын. Мынакей кечээ, мынакей ушундай татыктуу талапкерибизди дагы бир баалап коелук, колдоп коелук, алака чабып тосуп алайлык деген үмүт болду. Бирок тилекке каршы, чоң саясаттын иши иш экен, алар чече турган иши чечилди, андан башка вариант болгон жок. Баягы карапайым элдин үнү жетпейт экен баары бир, анткени биз деле баягы добушта талапкер адам деп ушунчалык 600 000 кишиничи бир учка тетебей жүрүштө бир кишинин укугун да баалаш керек, адамдын укугун баалаш керек негизи. Бирок ушунча масштабной болгондон кийин бааланбай калганда, бирок кадыресе нааразы болуп каласың, бирге да нааразы болосуң. Туура айтасыз. Туура эмес. Анысы гана мен ар дайым ушу балдарымды, кошуналарымдын баарын сыйлайм. Ушундай патриот, чын жүрөктөн. Биз эч качан акчага кызыккан балдар эмеспиз. Биз чын жүрөктөн президенттикке, депутаттык шайлоо алабыз, ошолор үчүн чуркап беребиз до конца. Биз еще татыктуу талапкерди баалай алабыз. Мен дагы эмне деп кетейин эми? Кудай буюрса, өмүрүм калыптыр. Адагы ошол үчүнчү кыймыл, мынакей 10 000 киши деген оңой эмес. Анын арасында бирок 100 киши чыгып тетир сөз сүйлөп болсо кет десе, биз бир талаш жаңылып, туура эмес жолго барып. Анын ичинде бирөөсү ок чыгарып койсо, баягы эле бабан жанагы үчүнчү кыймыл бермек, бир жактан президентибиз да жаман көрүнмөк, бүт эле болмок. Бир чети туура кылды деп коем бабановдун. Бирок бабам келе турганын айтты, убадасын турат. Бирок элдин тынчтыгын ойлогон адам экен. Мына биз деле угуп атам, азыр 100 000, 100 000, жүздөн киши чалып атты: баратабыз, тинтип атабыз, мынтип атабыз. Эми кандай болуп кетет эле, кудай сактады. Бияк тартып коеюн, э, булжуң. Сен бирок колдоочуларды унутпаш керек. Ошол анысы кандай, баарыңыздар ар дайым патриот, кыргыздын туусун көтөргөн, ар дайым ушул жерибизге, элибизге тынччылык болсун деген, еще жанагы, кандай десем, ар бир нерсебизди баалай, бири бирибизди баалай билгендерден болобуз. Мен сиздерге рахмат. Жакшы болот. Элдер болсун ар дайым кыргыздар. Браво. Адилеттүү бийлик келсин. Айтканыңыз келсин.